Мына ошентип 2021 жылда кирип келди. Жаңы жылыңыздар менен. Бүгүнкү күндүн жаңылыгын мен Элизат Шешенбек кызы айтып берем. Саламатсыздарбы? Айыл чарба министри малды сыртка саттырбай койсок, эт арзандайт деди эле, тескерисинче болду окшойт. Кыргызстандын мал жандыгына болгон суроо талап күчөдү. Маалыматка караганда, Казакстан, Өзбекстанга жана Тажикстанга мал чыгарууга тыюу салуусу кыргыз малына болгон суроо талапты күчөттү. Мунун айынан өлкө ичинде баалар жасалма түрдө өсүп кеткен. Мындан улам 19 ноябрда чет өлкөгө ири мүйүздүү мал, кой жана эчки, үй канаттуулары, буудай арпа, жүгөрү күрүч, буудай уну, өсүмдүк майы, кум шекер, тоок жумурткасы, йоддолгон туз жана тоют сатууга тыюу салынган. Ири мүйүздүү мал жана кой эчкилер Өзбекстан менен Тажикстанга гана жиберилген. 2019 жылы бул өлкөлөргө 1000ден ашык баш ири мүйүздүү мал жөнөтүлсө, 2020 жылы бул көрсөткүч 10.000ден ашкан. Ушул эле аралыкта 33.705 баш кой эчки жөнөтүлсө, мурдагы жылы алардын саны 4855 гана болчу. Айтор, экономикабызда, саясатыбызда туруктуу бир калыпка келе албай жаткан чак. Убадалар, программалар, бири-бирин жамандаган айрым талапкерлер. Дебаттын тасмасы эмнеге өчүрүлгөн? 30 декабрда КТРКда талапкерлердин кезектеги дебаты өткөн. Дебат учурунда Абдил Сегизбаев дагы бир талапкер Садыр Жапаровду кескин сындаган. Жапаров менен УКМКнын азыркы төрагасы Камчыбек Ташиевди мурдагы президент Курманбек Бакиевдин тоюна барганын айтып, буга далил катары сүрөттөрдү көрсөткөн. Түз ободо чыккан дебаттын видеосу аталган порталдан 1 сааттан кийин өчүрүлгөн. КТРК бул тууралуу алгач эч кандай маалымат бербей, кийинчерээк муну техникалык мүчүлүштүк катары түшүндүргөн. Борбордук шайлоо комиссиясынын үгүт иштери боюнча жумушчу тобу КТРКнын башкы директоруна 5500 сомдук айып пул салуу, президенттик шайлоого талапкерлердин дебатынын 3-күнүндөгү видеону YouTube хостингине кайра жүктөөгө милдеттендирүүнү сунуш кылды. Бул тууралуу жумушчу топтун мүчөсү Семетей Аманбеков билдирди. Жакшы жетекчи келсе, коррупция жоюлат дейбиз. Мүмкүн бизге робот керектир. Жеки деген эркин ой жүгүрткөн жасалма аң сезим. Жакында жасалма интеллект жаатында ар кандай илимий иштерди алып барган илимпоздор тарабынан жасалма аң сезим долбоору ишке ашырылды. Жумшак оюнчукка орнотулган эркин ой жүгүрткөн аң сезимдин атын Жеки деп аташты. Жекинин жасалма аң сезими биринчи жолу бир нече психологиялык экспертизадан өткөрүлүп, эл алдына чыгарылды. Жеки менен баарлашканда, ал ага берилген бардык суроолорго терең ой жүгүртүү менен жооп берип, өзүнүн жеке оюн билдире алаары тастыкталган. Илимпоздордун мындай жетишкендиги коомчулук тарабынан катуу сынга алынып, жумушсуздук күчөп жатканда, дүйнөнү роботтор башкарып, келечекте адамдар алардын туткунунда калат деген чочуган буга каршы кыймылдар да түзүлдү. Кандай болсо да ден соолукту жакшылап карайлы. Мүмкүн ошондо кыргыз элинин өнүккөнүн көрөрбүз. Коронавирус шаарларда көп. Бүгүн Кыргызстанда дагы 83 кишиден коронавирус аныкталып, 2 бейтап көз жумду. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы расмий эсеби 81388 кишиге жетти. COVID-19 илдетине каршы республикалык штаб бул күнү вирустун аймактарга жайылышы боюнча жаңыртылган статистиканы жарыялады. Ооруга чалдыккандардын эң көбү Бишкек шаарында 26974. Март айынан бери илдет жуктургандардын 76728 сакайды. Кайтыш болгондордун саны расмий эсепте 1360-ка жетти. Бүгүнкү жаңылыктар ушулар болду. Саламатта калыңыздар.